Маданий мурастарыбызга, улуулардан калган зор энчибизге астейдил мамиле жасоо ар бирибиздин парзыбыз. Кыргыз Республикасынын тарыхый, маданий мурастары улуттук маданияттын абдан маанилүү бөлүгү. Ал мамлекеттин маданият саясатын түптөй турган принциптердин түзүүчүсү, улуттун өзүн өзү аңдап билүүсүнүн өзөгү болуп саналат. Кыргызстандын улуттук тарыхында жана маданиятында өзгөчө мааниге ээ тарыхый, археологиялык, архитектура жана шаар куруу монументалдык искусствосунун 2000дей эстелиги бар. Алардын 583ү өлкөбүздүн республикалык маанидеги тарыхый жана маданий эстеликтеринин мамлекеттик тизмесине кирген. 2009-жылы ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине Сулайман Тоо улуттук тарыхый археологиялык музей комплекси, 2014-жылы Красная речка, Ак Бешим шаар чалдыбарлары жана Бурана мунарасы республикалык археологиялык, архитектуралык музей комплекси киргизилген. Эми ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине Өзгөн тарыхый комплексин киргизүү боюнча тийиштүү жумуштарды аткаруу керекпиз. Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине 2025-жылга чейин ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине Өзгөн тарыхый комплексин киргизүү боюнча тиешелүү, талапка ылайык номинациялык файл жазып, фильм тартып жана башка тийиштүү иш чараларды аткаруусун тапшырамын.